Саламатсыздарбы кыргыз калкым. Мен азыр бийик тоолордо жүрөм. Эрте менен эрте туруп тоолордо чыкканым ушунчалык жакшы болгон. Карабайсыздарбы? Кыргызстанымдын сулуулугун, жаңгактарын. Бул биздин жерибиз болот. Мен даярмын, сиздер даярсыздарбы? Кааласа, 3-чү июлда Ошто көрүшкөнчө. Мынтип тоолордо жүрөм. Көрүп атасыздар. Муну жолдон таап алдым. Үйгө барат. Принцессалар сыяктуу жашайт эми Куда халасы. Көрдүңбү? Бул деген ушундай жайлоого таптым. Усалы кырым бир дайынчы. Жүрөккө сар Katalıp gitse katasın.